Сентябрь айынын акыркы жекшембиси — Кыргыз Республикасынын улуттук кан донорлор күнү. Барбол кондитердик фабрикасы кан борборундагы адистерди жана өз эрки менен 30дан ашуун кан тапшырган донорлордун майрамы менен куттуктап, аларга өз таттууларын тартуулап келди. Силерди карап отуруп, ушул сөздөрдөн кийин, анан чындап эле мындай азыркы тилдин тил менен айтканда, силер мына кан борбордун жамааты, донорлор, силер мындай современный сөз айтканда супергерой экенсиңер. Супергерой. Чын, өзүңүздүн арабызда эле жүргөн адамдар экенсиңер. Ошончо адам, мен билбейм, бирок ошончо адамдын өмүрүн сактап калган адамдар экенсиңер. Ошого силерге чоң рахмат жамааттын атынан, жетекчилик атынан, Барбол фабрикасынын рахмат айтып, ушул кичине биздин подаркаларыбыз бар деп алып алыңыз. Жашадык заманда өзүм деген. Бул сыноолор өтөт кетет, жамандын артынан жакшы. Урматтуу мекендештер, урматтуу биздин ардактуу донорлор, кесиптештер, сиздердин Кыргыз Республикасынын улуттук кан донорлор күнү менен баардыгыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Баардыгыңыздарга үй бүлөлүк аманчылык, бекем ден соолук, жумушуңуздарга ийгиликтерди каалап кетмекчимин. Ушул биздин кесиптик майрамды учурдан пайдаланып, бизге куттуктап келген Барбол фабрикасына, эмгек жамаатына, ушуларга чоң ыраазычылык билдиребиз. Биз мындан ары да иштеринде ийгиликтер боло берсин, рахмат айтабыз. Жана ошону менен катар фабрикабыздын кызматкери Кадыров Үсөн мырза муктаж болгон адамдар үчүн өз эрки менен кан тапшырып, донор болду. Сиздерди да өз эркиңиздер менен кан берип, жан сактап калышыңыздарга чакырат.